Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын улуу сахабасы Абу Хурайра пайгамбардан мобу хадисти жеткизет. Көңүл буруңуздар. Синфан мин ахлин нар лам арахума. Пайгамбар айтат, менин үммөтүмдөн эки дозокулар бар дейт. Бирок мен аларды көргөн жокмун дейт. Пайгамбар айтат, менин үммөтүмдөн эки түрдүү дозокулар бар. Бирок мен аларды көргөн жокмун дейт. Ал кийинирээк, менден кийин болот демекчимин. Демекчи пайгамбар саллаллаху алейхи. Каумун маахум сиятун кааднабил бакр ядрибуна биха нас. Биринчиси, алардын колдорунда, биринчи дозокулар. Алардын колдорунда уйлардын куйругундай болгон колунда таяктары бар. Адамдарды зулум кылып урушат дейт. Бүгүнкү дубинка. Залым, адилетсиз, туура эмес жолдор менен кээ бир инсандарды аксыз ура бергендерди, ушуларды айтат. Экинчиси, колунда дубинкасы менен зулум кылган, туура эмес жол менен бирөөлөрдү чапкылагандарды айтат. Экинчиси, экинчи пайгамбар мен көрбөгөн дозок аялдар, кийимдери бар, жылаңач дейт. Эмнеси бар? Кийимдери бар, жылаңач. Кандай кийими бар жылаңач? Телевизор көйнөк кийген, жука кийген, пата кийген, кийими бар, бардык мүчөлөрүн көрсөтүп турат. Кийими менен ар бир мүчөсү, ар бир ички дүйнөсү көрүнүп турат. Касиятун арият. Кийимчен жылаңачтар дейт. Мумилат. Шариаттын түз жолдон тайгандар, акыйкаттан туура эмес жолго тайгандар. Маилат. Башкаларды да ошол жака чакырган. Мындай бүгүнкү тил менен айтса, өзүнчө кылжыңдаган, кыйшалаңдаган, башкаларды жолдон азгырган. Руусухунна кааслиматил бухти маила. Алардын башында дейт, төөнүн өргөчүндөй чачтарын түйүп алгандар дейт. Эмне экен? Төөнүн өргөчү сыяктуу кылып чачтарын түйүп алгандар. Ла ядхулнал жанната. Булар бейишке кирбейт. Ва ла яжидна рихаха. Бу жогоруда айтылган кийими бар жылаңачтар, чачтарын төөнүн өргөчүндөй кылгандар, кыйшаңдап аккат жолдон чыгып башкаларды азгыргандар, алар бейишке да кирбейт, бейиштин жытын да жыттабайт.